Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базары YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпиев айыл аймагында жайгашкан Калдайга келдик, туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта сиздерге алдыбызда турган ушул тору кашка өспүрүм тай тууралуу маалымат берели. Тай кандай тай экенин сөзсүз түрдө комментарийга жазсаңыздар болот. Жакшы бир сындуу тай, энчи бап тай чыгып атат, туугандар. Анда ээсинен толугураак маалымат алууну биз баштасак. Ассалому алейкум! Алейкум. Иштер жакшы беле? Жакшы болду. Ден соолук? Сизде бүгүн акыркы ушул мезгилде өспүрүм тайлар көбүрөөк чыгып атат, а? Бул тайларды каяктан таап атасыз, ака? Тайларды ушул издеп жүрүп таап атам да, мындай Россия бир жашарларды чыгып калса караштырып. Россия только эле, а? Только Россия. Россия жылкылары мынакей. Ростовдон келген бул. Ростовдон келдиби, а? Ростовдон келген. Сынын караңыздар, сынында, чындыгында сөз жок. Бир сындуу. жашар. Жашы 1 жашар. Жашы 1 жашар, 2 айлык болду азыр. 1 жашар, 2 айлык. Экинчи айга кетип атат азыр. Майда аягында туулган да. Ушунда токтотчу, укам, акырын кашкабактарын көрөлүчү кана. Мынакей, келечекте сындуу тай издегендер үчүн чындыгында мына буту, колу дагы таза, тик туяктар экен, а? Туяк, туяктар. Аркаңкы эки буту ак, туугандар. Кашкасы дагы келишкен. Кашкасы. Узунунан келген, туугандар, көрдүңүздөр. Үстү бир аз ай кашкага окшоп кетет экен, а? Ооба. Мынакей. Мойну узун. Мойну дагы узун, буту, колу узун. Достор, келечекте жакшы бир ат кылам дегендер үчүн дагы мойну дагы мындай кайрылып турат экен, а? Кобра да. Кобралар окшоп мына. Машалла, жакшы тай чыкты, жакшы сындуу тай чыкты. Достор, сөзсүз түрдө байланышка чыгыңыздар ээсине. Арткы көрүнүшүн дагы көрсөтөйүн сиздерге. Түз жете бер, э. Арага түз жетилечи. Түз жете эле. Мына соорлору дагы өтө келишкен экен, тегиз мынакей. Кайта бер, болду экен, кайта бер. Бул эми эле кармалганбы дейм, а? Азор. Зиртилдеп, мынакей. Азор. Ушул турушта бою канча чыгышы мүмкүн эми? Бою 1.45 менен 1.50дин ортосу да. 1.45 плюс экен да эсеп, а? Бул эми кандай болуп калат породасы? Породасы данчак менен аралаш да, данчак канында бар. Данчак бар дең, а, канында. Мынакей. Жүгүрүк күлүктөн болот. Күлүк ат болот. Мойну дагы мына, баштары дагы өзгөчө. Эми келечекте сиздер ала турган тайдын баасын билели, канча деп коет ээсинен. Мен дагы буга чейин сурабадым, мага дагы кызык. Эми бул тайдын баасына келели, а? Ушундай кармап турчу. Мына бошту карай, мына бошту караңыздар, туугандар. Келечекте сындуу тай издегендер үчүн. Канча дейсиң мунун баасын? Жакын кылып айтыңчы бир. Жакын айтайынбы? А. Жакын 120 000 кеми бар. 120 000 кеми бар. Кеми түзүк эле барбы анан? Бар да, болот. Эми айландырып көрсөтөйүн эми аркаларын. Ушундай кармап тура бер. Мындай жөн кармап. Жөн кармап тур. Мына. Көрдүңүздөрбү? Жамбаштары. Үстүлөрүн дагы көрсөтөйүн. Жебичи кандай эми мунун? Жебичине жок. Ден соолугу жакшы, а, баары, а? Буттарды карат, тик туяк. Секен бастырчы. Секен бастырчы. Мынакей. Болду, кайта бер, укам, кайта бер, болду. Көрдүңүздөр, тору кашка тай тууралуу бүгүнкү чыгарылышта маалымат бердик. Баасы 120 000гө коюлду. Энчи бап сындуу тай издегендер үчүн мынакей, туугандар, сөзсүз түрдө байланышка тезинен чыксаңыздар болот. Жакшы бир сындуу тай чыкты. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Сиздер менен Универсал базар YouTube каналы болду. Эфирдин алып баруучусу мен, Сайдулла Рустамов болдум.